1 жыл мурда чоң кылмыш иштер козголгон болчу. Госкомприродада миллиард сомго жакын тендер бузуу жол болгон. Автомобиль транспорт боюнча миллиард сомго жакын жол курулуш бузуулар болгон. Бир гана жаран бөлтүрүк эле өзү эле 1 миллиард сомго бузуулар болду. Ошолор бюджеттин акчасы кайтып келди же кайткан жокпу? Биринчиден, эгер кайтса кандай өзгөрүүлөр болот? Ким жооп берет ушуга? Кылмыш иш аягына чейин жеттиби? Минприрода ал сот боло элек мейли. Бирок бөлтүрүктүкү бүткөн да, бөлтүрүк баягы Алтын кенде иштеген бизде батырыбыз бар эле. 1 миллиард сомго жакын. Аны кылмыш ишти ким козгогон, ким аягына жеткизген? На стадии следствия бүткөн да. По-моему, МВД, да? Исхак Сандыч, бизде азыр эсептөө палатасы бүгүн келген жок. Жок, бул мен кылмыш иштер боюнча сот да. Анда ички иштер министрлигинен жооп берип койсоңуз. Эгер маалыматыңар болсо, маалыматыңыздар болсо. Тилекке каршы маалымат жаңыз калган жок элек бүгүн бюджет деп. Анда мен суранат элем, ушул 3 иш боюнча сессияга чейинби же фракцияга чейин маалыматыңарды даярдап, кимге тийиштүү болсо бергиле. Себеби бул бюджеттин акчасына бюджетке чоң зыян келтиргенде 3 кылмыш иш боюнча 3 миллиард сом зыян деп айтылган болчу. Ал ошондой болдубу же болбоду, ушуну билиш керек да.